Тынчтык Алтымышев элден элге ыктыярчылар кыймылын түптөгөндөрдүн бири. Карантин болуп, эл үйдө отурган маалда муктаждарга өлкө боюнча 80 миңден ашык нан таратса, COVID-19 күчөгөндө тарапташтары менен ыктыярдуу медиктер тобун түзүп, ынтымак стационарын уюштуруп, миңдеген бейтаптарды ажалдан алып калууга салым кошкон. Биз эч ким биздин ыктыярчы болуп калабыз деп ойлогон жок элек. Халктын башына түшкөн апаатты бирге тарталы деп баарыбыз ушу жарандарыбыздын, мекендештерибиздин, замандаштарыбыздын айрым тегерегибизде кошуналарыбыздын ооруп атканын көрүп, больницалардын жетишпей атканын көрүп, дары дармектин жок болуп атканын көрүп тура албай колдон келишинче жардам бердик. Өлкөнү апаат каптап, көпчүлүк көчөгө чыккандан коркуп отурган маалда өз өмүрлөрүн, ден соолуктарын тоокелге салып, жардамга зар адамдарга кол сунуп, дары дармек, акчалай көмөк таратып, дарыгерлерге тамак, коргоочу кийим, медициналык аппараттарды ташып, күн түн дебей иштеп жүргөн ыктыярчылар бул ынтымакты улантып кетүү керек деп эсептешет. Бардык кыргызстандыкмын деген адамдын бардык ыктыярчы экен, аны биз көрдүк. Чет мамлекеттеги канча деген мигранттардын бардыгы күнү түнү биз менен кошо ыйлап, уктабай кошо биргеликте акыркы тыйынына чейин чогултуп келип жатыштык. Мен бул жерде дагы ыктыярчылыгымды көрсөтөйүн деп ошондуктан талапкерликке кирбесин дагы сиздердин ыктыярчыңыздар болуп бергенге даярмын. Республика партиясы менен элдин ортосундагы көпүрө болуп бергенге даярмын. Элдин үнүн, сөзүн республика партиясынын өкүлдөрүнө ар дайым жеткирип турамын. 2019 жылы депутаттар тарабынан мыйзам долбоору демилденген ыктыярчылар жөнүндө. Бирок ал мыйзам толугу менен кабыл алынган жок. Биринчилерден болуп ушу жаңы жогорку кеңеш кабыл алып бериш керек. Анткени биз көрүп атабыз, бул өтө керектүү мыйзам. Ал жерде бардык ошол нормалар, бардык правилалар жазылып, ыктыярчылардын өзүнүн статусу дагы кандай болуш керек, эмне иш алар алып барышат, и мен ойлойм, мамлекет тарабынан да кандай бир кепилдиктер болот деген нормаларды биз жазышыбыз керек экен. Сиздер өмүрүңүздөрдү тоокелге салып, ошо ооруну жуктургандан коркпой, керек болсо жанагы кызыл зонага кирип, ишкерлерден, башкалардан жардам алып, чуркап өмүрүңүздөрдү, ден соолугуңуздарды тоокелчилерге салып жардам бердиңиздер. Сиздер чыныгы эл батырсыздар. Сиздер чыныгы элибиздин бейили, мээрими, ар намысы, айыбысыздар. Сиздерге рахмат, урматтуу ыктыярчылар. Пандемия басаңдап, көйгөйлөр кайра унутта калгандай дешет ыктыярчылар. Бирок бул туура эмес. Кыргызстан токтоосуз реформаларга муктаж. Дал ошол себептен да алар республика партиясын тандашканын айтышат. Себеби республика ар дайым олуттуу реформаларды сунуштап, ишке ашырып келе жаткан партия.